Бүгін 26 декабрь Бишкек шаарындағы Абдылас Малдыбаев атындағы Кыргыз Улттук Академиялык Опера жана Балет театрында өлкө башчысы Алмазбек Атамбаевтын катышуусу менен салт кайланып калган жаңы жылга арналган атайы балдар үчүн президенттик балаты болуп өттү. Жаңы жылдык балатыга республикабыздын бардык аймактарынан 8-ден 13 жашка чейинки 800 жакын мектеп жашындагы окууда жана коомдук жашоодо өздөрүн мыкты көрсөтө алган. Ошондой эле мүмкүнчүлүгү чектелген жана социалдык жактан аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн балдары жана 2013 жылы апрель июнь окуяларында жабыр тарткандардын балдары чакырылган. Бул жагымдуу саамалык өлкөбүздүн биринчи айымы Раиса Атамбаева, шаар башчысы Иса Өмүркулов, билим берүү жана илим министри Канат Садыковтор да катышышты. Келген конокторго Таберик балдар музыкалык театры тарабынан жагымдуу концерт тартууланды. Мынашындай концерттик программадан соң Алмазбек Атамбаев балдарды келе жаткан жаңы жылы менен куттуктап, каалоо тилектерин айтып өттү. Менин азыр бир эле тилегим, бир эле үмүтүм бар, сиздер үчүн татынакай бир мамлекетти куруп берсек, татынакай келечекти куруп берсек, менин балакайларым, айланайындарым аман эсен болгулар, көп жашагылар, жаманды көрбөгүлө, ылайык Кудай жаратканыбыз тилектеринин баарын орындатсын. Кудай сиздерге жазылып берсин. Жолуңуздарды ачып берсин. Өмүрүңөр узун болсун. Көп-көп жакшылык көргүлө. Жамандык көрбөгүлө алайын. Куттуктайм жаныңыздан менен. Сол болуңуздар. Балдарга жагымдуу сөздөрүн арнаган өлкө башчысына жалпы жаштардын атынан жаштыктын мекендин символу делинген түндүк белеке берилди. Мунашындай жогорку деңгээлде өткөн өлкө башчысы өзү катышкан балаты майрамы соңуна келип, келген балдарга президенттин атынан атайы даярдалган белектер тапшырылды. На новогоднее представление. Республикабыздын бардык аймактарынан 800 жакын балдар президенттик балатыга чакырылган. Алардын келип кетүү чыгымдарын президенттин билим берүү фонду каржылаган. Жалпысынан жаңы жылдык балатын өткөзүүгө 3 миллион сом сарпталды. На общем на это представление было потрачено около 3 миллионов сомов. Президенттик балатыга келген бүбүктөрдүн көпчүлүгү биринчи жолу катышып жаткандар. Алар жаңы жылдык белектерин колго алышып, кубанычтары коюна батпай турушту. Менин атым Бегимай, мен Панкулов кантинат Казбекли Абалиев атындагы жатак мектебинин студенттердин балдарынан келгем. Мен бияка биринчи жолу келдим. Аябай жакты мага. Бул жер аябай жакшы экен. Балдар билеген аябай жакты, активдүү катышты. Мен Скала районунан келгем. Менин атым Талайбек кызы Нуриза. Бүгүнкү елка мага абдан жакты. Бүгүн жакшы Менин атым Нурзат, мен Чүй облусунан келген, Чүй облустук мектеп гимназиядан. Мен президентский елкада биринчи жолу келдим. Мектептен жакшы окуганга тандалды, аны мага президентский елка абдан жакты. Табирик көркөм эмесине абдан рахмат, жакшы эмет беришти. Анан Алмазбек Атамбаевка дагы чоң рахмат. Мен Кыргызстанга жаңы жылга каалап кетерим. Баарына Кыргызстанда жашап кеткен баарына чындан соолук. Азыркы окуп аткандарга окууда жакшы-жакшы бааларды алып, баары жакшы окуганга. Анан биздин Кыргызстаныбыз өнүгөрсүн дагы. Ошондой эле баарыңар жаңы жылыңар менен. Ооба, чындыгында балдарынын ичиндеги толкундоолорун, кубаныч ой-кыялдарын айтып түгөтө албасак керек. Мынашындай өлкө келечеги болгон балдардын көңүлдөрү дайым бүгүнкү күндөй ачык болсун.